Урматтуу Салам медианын көрөрмандары, угармандары, студияда мен Сабыр Абдымамунов. Биз Салам медианын жетекчиси маркум чыган журналист, медиа менеджер Улук Бамированы эскерүү эфирибизди улантабыз. Азыркы биздин коногубуз Баткендеги ушул таанымал бейөкмөт уюм эл аралык толеранттуулук үчүн коомдук фондусунун эл аралык уюмунун жетекчиси Роберт Авазбеков. Роберт мырза, саламатсызбы? Кош келипсиз. Бүгүнкү темабызды азыркы ушул экөөбүздүн эфирибиздин темасын мен мындай образына, орусча айтканда, Улук Бамирова жана Радио Салам деп койдук. Бул ошол Салам радиосунун түптөлүшү жөнүндө да сөз менен баштасак. Ошол түптөлгөндөн бери эле Улукбү иштеп келет жана бир да күн Салам радиосунан кеткен жок. Бизден айырмаланып, биз канча жерде иштеп келдик, канча жерде иштеп атабыз. Бирок Улукбү таштабай ошол Салам медианы акыркы жылдары өзү менеджер болуп, күйүп жанып, бир конвергенттүү медиага айландырып атат. Биз азыр ошол 20 жыл артка кетип туруп, ошол долбоор, Салам радиосунун долбоору жазылып, анан алгачкы иши башталган мезгилге барсак, ошол Улук Бамированы ага чейин көрдүңүз беле сиз же бизге ошол офиске келип стажерлук кылып жүргөндө да тааныдыңызбы? Мен билбейт экенмишиз. Рахмат, Сабыр. Мен ушу сөзүмдү баштаардын алдында бир Улукбүнүн ата-энесине, балдарына, бир туугандарына, жакын адамдарына жана ошондой эле ушу Радио Саламдын жалпы коллективине, жакыныраак болду. Жалпы ушу Баткен элине терең кайгыруу менен көңүл айткым келет. Бул жерде мен ушул кабарды укканда, чынын айтканда абдан жаман акыбалда болдук. Мага Бишкектен чалып атышты, мага Өзбекстандан, мага Тажикстандан чалгандар болду, WhatsApp аркылуу жазгандар болду, поштама жазгандар болду, социалдык сеттер аркылуу жазып ушинтип сурап атты. Чынын айтканда бул абдан чоң жоготуу болду. Бул бир эле Баткен эли эмес, мен ойлойм бул жалпы кыргыз эли, кыргыз журналистикасында бир чоң жоготуу болду деп. Ошондуктан мен ушул жакын адамдарына сабырдуулук каалайт элем. Албетте Улукбу бул биздин жүрөгүбүздө дайыма калат. Биз аны дайыма ушу жүрөгүбүздө сактайбыз. Анан Сабыр азыр суроо берип жатып бир жакшы сөздү айтып кеттиң да. Улукбу дайыма радиодо болду деп. Өзү Радио Саламды уккан адам Улукбунун үнү менен ойгонот. Ушул Улукбунун үнү менен кайра радио күн бүткөндө мисалы жабылып атты да. Ушул Баткенге келгенде эл аралык толеранттуулук фонду. Бул негизинен биз могу билесиздер, Баткен окуясынан кийин келгенбиз. Ошол мезгилдеги көйгөйлүү маселелер менен иш алып барганбыз. Чек арадагы маселелер, улуттар арасындагы маселелер. Эми фонддун негизги максаты бул тынчтыкты курууга багытталган үчүн ушул багытта иштегенбиз. Ошондо мен биринчи жолу бул жакка келип иштеп, ушул жерде кандай дагы көйгөйлүү маселелер бар, ошолорду анализ кылып атканда биз жаштарга жолукканбыз. Ошолордон өзүң менен бир жолугуп. Чынын айтканда бул жакка келгенде деги эле радио ачабыз деген эч бир оюбузда болгон эмес. Биздин максат эмне? Биздин максат чек арадагы деги эле бул элдердин ортосундагы пикир келишпестиктерди, конфликттерди алдын алуу жана ошондой эле толеранттуулук маданиятын жайылтуу болчу. Ушуга багытталган баардык иш-чараларды биз колдойбуз деген максатта бул жерге келгенбиз да. Анан ушу Райже менен бир жолу сүйлөшүп отуруп айтып калды, ушу жаштардын кандай проблемалары бар экен, ушуларды бир аныктабайсыңарбы деп. Эми жаштарда действительно абдан көп проблемалар болчу. Ошол эле жумуссуздук, ошол эле жаштар бош убактысын кантип өткөрөт, толгон токой баягы биз эгемендүүлүк алгандан кийинки көйгөйлөр. Ошолордун ичинде негизги көйгөйлөрдүн бири жаштардын маалымат алуусу. Деги эле ушу толеранттуулук маданияты деген эмне? Маалыматты дагы заманбап. Да, заманбап маалыматты алуу. Анан ушул биринчилерден болуп ушу сен менен жолукканым эсимде. Экөөбүз жолугуп сүйлөшкөндө ушинтип айткансың да, ушундай жаштарга радио ачыш керек дегенде, чынын айтсам, мага бир мындай утопияда эле сезилген да, кантип биз ушу радиону кантип ачабыз?
деги эле радио боюнча түшүнүк. Сиз жанагы Шабаловка же болбосо эме Жашкыбарди бульварындагы деле чоң антеннаны элестеттиңиз. Да, мен башкача мындай элестеттим. Анан кийин дагы бир жакшылап сүйлөшкөндө айткансың да, жок дегенде радио үзүл кылалы. Молодежный болсо жакшы болот эле, ушу жаштар көп. Эч маалымат жок, эч жактан ала албайт. Себеби телевизорду анча көрүшпөйт, чоң муундагы адамдар көрөт. Газетада анча окубайт, радиону угушат эле, биз жаңылыктарды берет элек, жакшы программаларды жасайт элек деп. И ушул идея менен чынын айтканда ооруп калдык. Кийин сен менен да консультациялык дайыма байланышып турдук. Жок дегенде радио үзүл кылабыз деп. Анан негизги идеянын жаралышы ушул болду да. Максат ушул эле тынчтыкты курууга, толеранттуулук принциптерин жайылтууга жана ошондой эле ушул жаштардын баягы маалыматка болгон мындай эмесин көтөрүү болчу да. Мына ушул максатта биз ушу радиону баштаганбыз. Ошондо биринчилерден болуп, ошо биринчи дижейлер ошо сен, Улукбү ушулар биринчи болуп келгенсиңер. Мен ошондо көргөмүн Улукбүнүн. Эми Улукбүнүн айтсак абдан көп, анын абдан жакшы мындай сапаттары бар эле. Эми жумуш учурунда ар кандай эмелер болду. Ал дайыма баягы ушу күлүп эметип калат эле да. Роберт эке, мен ушу фонд толерантностун аябай көп нерсени үйрөндүм. Сиздер менин устатымсыңыздар деп. Бир жолу ушу Бишкекте бир жолугушуу болуп калды. Ал жерде ушу Өзбекстандан келди, Тажикстандан келди, эл аралык уюмдар отурат. Анан ушу перерыв учурунда эметип атат да, мына фонд толерантность биздин ушу радио кылган ушу фонд толерантность. Мына ушулар проект жазып алып келген. Анан мени карап туруп, мына мен эмем устатым деп эмелергечи, ошо өзбек тажиктерге ушундай эме кылып атат да, бир сыймыктанып, мен ушул жерден чыкканмын депчи. Чынын айтканда радиого келип Улукбү өзүнүн ичинде катылып жаткан кандайдыр бир талантын дагы ачты десек болот да. Биз жашырбайбыз, мисалы ошол эле кечиресиз. Улукбү, мен, анан мурдагы алгачкы жетекчиси Максуда Айтиева өз убагында менеджерлик сапаттарыбызды биз толеранттуулук фондунан алганбыз. Аны сиздер каалайт белеңиздер, каалабайт белеңиздер. Биз баары сиңирип аттык ошол жерде кирген, офисибиз бир, жыйындар бир. Кээде сиздерди подражать этип өзүбүздүн офисибизде туурайт элек, мисалы ошол эле Назгүл Алдашева, олуттуу проекттер, олуттуу долбоорлор, олуттуу маселелер, жаңжал, өнүктүрүү, тынчтыкты куруу. А бизде эмне? Бизде көңүл ачуучу эми биздин өзүбүздүн деле башка жана сиздердин эле сиздерге кыйын моменттери болчу, бирок биз ошол менеджерлик алгачкы кирпич пайдубалы толеранттуулуктан болду окшойт. Менеджерлик жана ошол не деп коет, менеджмент жана долбоор жазуу деген эле ошол жолугушуу маданияты, сөз диалогко бирөө менен диалогко баруу маданияты деген эле ушундай бир отчет жазуу деген бизге өзүнчө эле бир анда кыйын турчу. Сөзүңүздү бөлүп койдум ошо. Ушул Улук бизге келгенде жаш кыз болуп келген, биринчи жолу келип. Анан ошо эсимде, биз ушу радионун зданиясын өзүбүз курганбыз да. Өзүбүз Рика, терезесин куаляк деп жанагындай коюп, ушинтип иштеп, баягы усталарга жардам берели деп инициатива көтөрүп, суббота күнү рабочий кийинип келип алышып кадимкидей иштейт. Анда жанагы пластик терезе жок да. Жыгачтан кыйшык жасап коюп, аны менен урушуу усталар менен. Ооба, радионун эмеси мындай шумоизоляция болуш керек деп. Шум деген. Ал жагынан канча эмелер болгон. Анан ошондо бир эме эсимде да, биз ушу радиону эметкенден кийин жингл деген болуш керек, жингл жазыш керек. А биз проектти жазып атканда ал каражатты киргизбеппиз да жинглгачы, аны кандай кылыш керек деп. Ошондо Улукбү мен Ошто иштеген жеримден ушундай мүмкүнчүлүк бар деп ошол жака барышканда балдар. Ошо эсимде жок, сен бардың беле барбадың беле? Жок, Улукбү барып келген. Улукбүлөр барып, биринчи жинглда да, биринчи жинглды ушу Улукбү тарттырып, ошо менен өзү тарттырып. Себеби бизде тиги артисттерди жайлайт, жалдай турган же тыйыныбыз жок эле, же жаздыра турган тыйын жок эле агачы. Каралган эмес экен да ошол. Ооба. Бирок Улукбү ошол жерге барып эметип келген. Мен азыр айтып атканым да ошол да, Улукбүнүн үнү менен ойгонуп, үнү менен уктап атабыз депчи. Себеби качан барсаңыз ошо радио саламдагы жинглдар ошо Улукбүнүн үнү менен.
ушул чыкканда эфирге. Роберт мырза, ушул толеранттуулук уюмунда, толеранттуулук үчүн ушул эл аралык уюмунда улук бүүнүн орду кандай белгилейт элеңиз? Эми Биз эми бөлүнүп кеткенге чейинки сөз да бул. Эми эмеде иштеп жүргөндө улук бүүнү мен чынын айтканда профессионал алып баруучу катары баалайт элем. Көбүнчө журналист эмес, көбүнчө DJ катары көбүрөөк мындай баа берет элем да. Анан албетте биз азыркы кезге чейин улук биз менен тыгыз кызматташып келет. Бизде азыркы ушул Борбордук Азияда сеть Долина Мира деген бар. Тынчтык өрөөнү. Да. Бул эскиден, э? Да, бул 10 жылдан ашып калды. Мына ушул сетте радио саламды биз как эме катары, мүчө катары киргизгенбиз. Жана айтып атпаймынбы, өзбек, тажик, эмполору, журналисттер менен дайыма жолугушууларды уюштуруп, тренингтерди өткөрүп, биргеликтүү иш-чараларды өткөрүп жүрөбүз деп. Улукбү абдан активдүү катышып жүрөт. Биздин жетекчибиз Рая Кадырова менен дайыма байланышта, президентибиз менен байланышта. Деги эле биз менен баардыгы менен абдан жакшы мамиледе болчу. Мен улукбүнүн бир ушундай касиетине таң калат элем да. Бул чоңбу, кичинеби, мындай статустагы адамбы, жөнөкөй адамбы, ага баары бирдей эле да. Чынын айтканда мындай турушу менен эле мындай айкөл, көлөмүнө жараша көл адам эле деп баалайт элем да. Ушундай эле сөздү мен коллегаларым деле танбайт да ушул сөздөнчү. Мен ойлойм, улукбү биздин айттым го ушул сотрудниктердин Раиже ошо күнү чалды. Мен укканыма бир 15 мүнөт болбой, ушу отуруп эле калдым да. Кантип деп элечи. Анан звонок келди Раижеден. Социалдык тармактарга чыккан экен Раиже болуп, Роберт эмне болду? Бул эмне деген эме? Ушундай да болобу деп абдан мындай эме кылды да. Көрүнүп турат, ал деле киши деле өзүн мындай жоготуп, бардыгыбыз үчүн. Сок болду да, күтүүсүз сок болду да. Андан кийин бүт коллегаларым бардыгы чалды. Айттым го, тиги Тажикстан, Өзбекстанда чалып атат. Ошо улукбү биздин фонддо даже айтып калат эле, мен деле эменин толеранттуулук фондунун сотруднигимин деп тиги эки жакка чыкканда биз көлгө барып калдык бир жолу. Көлгө барып бүт ушул эмелер Өзбекстан, Тажикстандан келген участниктер бар. Улукбү бир ырдап берип койсо, ушу жанынан чыкпай отуруп алышты да. Бизде Кыргызстандан баргандар анча көңүл бурган жок. Алар келип дагы кайталап ырдап берди. Анан эми биз организаторбуз да. Анан барып баягы тарап кеттик, семинар бүткөндөн кийин кечинде бир жерде отуруп, кичине сүйлөшүп отурдук, ужин кылдык, андан кийин тарап кетишкен. Бардыгы чогулуп улукбүнүн комнатасына барып таң аткыча ырдашыптыр. Эми таң аткыча ырдаган эртең менен жумушка келгенде чарчап келишет да, эми болчу. Анан өздөрү айтып атпайбы, улукбүнүн таң аткыча ырдатышып. Кошулуп алып ырдашып. Орусча да ырдайт, кыргызча да, өзбекче да ырдайт. Орусча бир мама деген ыр бар эле, ушунчалык сонун ырдайт эле. Жөнүнөн эле аны жаттап алышып, чогуу форма менен ырдашып, ушунчалык бир чоң жоготуу болду, чынын айтканда, биздин фонд үчүн деле деп ойлойм да. Андан кийинки пландар боюнча сүйлөшсөк, медиа менеджер улукбү, сиз кызматташтыңызбы? Чынын айтканда мен байкадыңызбы? Улукбүнү көп учурда жана айтып кетпедимби, DJ катары. DJ ал барчу. Качан болсоң компаниянын жүрөгү. Жаркылдап ушундай сонун болуп алып барат эле эмелерди. Кийин анан журналистика тармагынан уже көрө баштадым, жаңылыктарды окуп, кандайдыр бир автордук программаларды алып баргандарын көрүп, мындай ар бир алып баруучу эле, ар бир жаңылыкты окуган адам деле бул адамдардын купулуна толо бербейт, бардыгыначы. Анын үнү, анын дикциясы, бир эле сүйлөмдү бир адам башкача окуйт, бир адам башкача окуйт. Бир адамдын мындай толук түшүнөсүң, жүрөгүңө жеткирип айтат. Бир адам мындай эле үстүртөн эметип кетет да. Улукбүнүн бир жакшы касиети ушул болчу, бул жан дили менен ушул берилет. Кийин жетекчи катары дагы ушул байланышып, бирге иштешип турдук. Чалып анча консультация сурайт эле. Роберт эке ушундай кылган атам, кандай деп ойлойсуз? Мен албетте өзүм оюмду айтат элем. Мен чынын айтканда мындай как менеджер катары көрчү эмесмин улукбүнү. Мен улукбүн көбүнчө бул чыгармачыл адам катары көрчүм. Кандай экен? Анан мындай алып карасам, мен айтып атпаймынбы, улукбү
бул ким дегенде бул биринчиден чыгармачыл адам. Бул Улукбек ким? Бул журналист. Улукбек ким? Улукбек бул ишкер, кичи ишкер, предприниматель катары көрдүм. Улукбек ким? Бул коомдук ишмер. Бул депутат. Улукбек ким? Улукбек социалдык сектордеги активдүү эме алып барган блогер да. Мындай алып карасам азыр Улукбек бардык нерсеге жетишиптир да. Бир эле мезгилде радиодо иштеп, ошол эле мезгилде Сезимай деген кафени ачып, ошону иштетип, ал кафеде дагы бир башкача бир креатив менен кафеде, андан кийин коомдук эмеге катышып деген депутаттыкка өтүп, ушул Баткендин проблемаларын көтөрүп чыгып, ушуларды чечүүгө аракет кылып, мына чыгармачыл эми алдысына сөз жок. Кайсыл жерде отурсаң ушу ыр күлкү менен жүрөт эле. Анан дагы бир эмеси ушу Facebook'та айрыкча көп постторду эме кылат эле. Анан менин таң калганым акыркы кезде жашоо керемет, жашоону сүйгүлө, өмүр ушуга байланышкан көп мындай постторду жарыялап калды эле, жарыялайт эле. Анан дагы бир эме касиети бул башка адам көрбөгөн нерсени көрөт эле да. Бир жолу кетип атабыз ушу эмеде, ушу жакын арада эле Дубайга чогуу барып келдик, бир эл аралык конференцияга. Кетип алсак бир жеке токтоп калды. Токтоп эле мынтип шыкалап турат да бир нерсени, телефонун монтуп алып, "Не Улукбек баспайсыңбы, эмне болду?" десем, ошол жерде бир дарак гүлдөп турган экен, ошонун гүлүн эңкейип алып туруп, баягы немеге сөйткө алып атат да. Ошону тартып атат да. Мен эми өтүп кетип атып, да, дарак турат, гүлдөп турат, жашынакай дарак экен, өтүп кеттим да. Ал анын жанынан өтө албады да, ошо эке барды, карады. Башка бирөөлөр менен бөлүшкүсү келди. Да, башка менен бөлүшкүсү. Мына бул чыгармачыл деген ушундан мындай байкасаң болот, чынын айтканда. Эми шашып жашады. Айрыкча ошол жанагы сиз айткан энергиясы түгөнбөйчүдөй көрүнчү да. Мындай тобокелчи дагы болчу. Тобокелчи бир нерсени пландап алыс ал ишке аша башпайсың. Жок, жасай берелик. Кылалык деп элечи. Анан могул эме жыл жыйынтыгын чыгаруу шоу программага айланткан мисалы. Ошондо эле оюн кылып айтып койгон элек, мисалы биз бир жыл мурдачы. Ошону сен алсаң болот. Бүт эмелерде бар, мисалы, мамлекеттерде бар. Эмне Оскардан эмне кем деп ишке ашыруу өтө кыйын да, ооз менен айтып койгондо. Ошону ал эме боюнча дагы биринчи идеяны жарыялап ушинтип атканда чалып калды. Ушундай рубрика, ушундай кылган атам, ушундай. Канча номинация бар? Номинация бир 10го жакын болуш керек эле, калп айтпасам. Ар бир номинацияга 4төн 5тен адам. Эми ошондо мындай алып караганда жок эле дегенде 50 адамдын резюмесин топтоп, 50 адамдын жөнүндө маалыматты алып, 50 адам жөнүндө ошондой роликти чыгарыш бул деген абдан чоң. Ошо 50 адамдын 50 башка характери болот. Кээде биз ушундай случайлар болуп калат, бир адамдын бир кичинекей маалымат ала албайсың да. Бул эми ошолордун баардыгын жасап, ушуну дагы абдан жогорку деңгээлде өткөрүп жүрдү. Телекке каршы биринчи жылы дагы командировкада болуп катыша албай калдым. Ошол убакта биздин организация баягы эң мыкты организация деген номинация алып, экинчи жылы дагы ошо командировкада болуп, ошо 2 жыл тең эле катыша албай калдым да. Бирок мен социалдык сектордон көрүп аттым, салам медиадан көрүп аттым. Менин оюмча абдан жогорку деңгээлде өткөрүп атты. Мындай жумушту жасаш чынын айтканда ар бир адамдын колунан келе берет. Тегиз бардыгын бир аянтчага топтоп, анан ал жерде жөнөкөй каратаман элдин өкүлдөрү жүрдү. Ал жерде чиновниктер жүрдү, ишкерлер жүрдү. Бул болсо дагы элдерди бир эмеге идеяга астына топтогону. Ооба. Эми чынын айтканда анан ошол өткөрүп атканда мындай эптеп эле өткөрүп, мисалы бирөөгө кошумат кылып, тиги жетекчилерге берип коюп деген эме болгон жок да. Бул мен ойлойм реалдуу түрдө өттү да. Мисалы быйылкы 2019-да өткөн мыкты жетекчи дегенге мен дагы катышкам. Ошол эле мезгилде бир детсадтын эмеси, анан мугалим, анан мындай эле эл анча тааныбаган эле мындай бир эменин жетекчилери катышты. Мен мисалы үчүн 2-орун, 3-орун болуп өтпөй калдым. Эгерде бул өзү тарапка тарта турган болсо, мен чынын айтканда Улукбек кесиптешим дагы, андан сырткары мен карындашымдай эле көрөт элем да.
ушунчалык бир долбоордо иштеп жүргөн адамдар көргөн жерден кучакташып көрүшүп өбүшүп учурашып эми көргөн адамды андай кыла бербейсиң да. анан дагы бир жерде бир нерсе ушуну менен жыйынтыктасак, мисалы перспективада жоромолдоп койсок, эми муну жакшы жака эле жоромолдосун көрөрман угармандар. Эгер көз тирүү узак жашап калса, жогорку кеңешке чейин бармак? Мен ойлойм, мен ушул амбиция бар эле. Эмеде кетип атканда, ушу Дубайга учуп атканда жергиликтүү бийлик барабы эле. Ушул жерден эмеге чейин, Ташкентке чейин Хаджент аркылуу кеттик да, машинада. Экөөбүз кеттик. Көп нерсени сүйлөшүп кеттик. Бул жерде Улукбүй өзүнүн баласы жөнүндө, кыздары жөнүндө, бул абдан бир мээримдүү, бир камкор эне эле да. Ушунчалык пландаштырып, Роберт аке, менин уулум да чоңоюп калды, Дарьял да ушул жашка чыгып калды, окунуп бүтүп атат. Анын эмелерин көрсөтүп, баягы чыгармаларын эмесине жазып алган экен. Анан ушу кетип атканда ушу бир суроону берди да мага. Роберт аке, кандай деп ойлойбуз? Биз качан ушу өнүккөн мамлекеттердин катарына кошулабыз? А вот ушу өнүккөн мамлекеттин катарына кошулуу үчүн эмне кылышыбыз керек? Кантип ойлойсуз депчи. Анан эми албетте мен өзүмдүн оюмду айттым, ушундай болуш керек деп. И ушул суроону Дубайда жүргөндө да берди да. Дубайда эми баягы конференциядан кийин баягы бөлүнүп, группа болуп бөлүнүп чыгып кетет эми баягы эметип. А биз ушу Улукбүй биз менен кошулуп чогуу жүрдүк да. Анан ошондо да келип, Роберт аке, караңызчы, мына үйлөрдү караңыз, могул жерде адамдарды караңыз, адамдардын бири-бирине болуп аткан мамилесин караңыз дейт. Бул жерде туристтерге бир өзгөчө мамиле кылат экен, байкадыңызбы дейт. Байкап атам, көрүп атам деп. А биз качан ушундай деңгээлге жетебиз деп ошол суроосун дагы берди да. Анан ошо сенин сурооңо жооп катары айтат элем. Бул эл камын ойлогон адамга ушу Алла Таала деле бир мындай ордун көрсөтөт да. Мисалы Улукбүй биринчи ушу Баткендин проблемасын айтып коюп, Баткенде ушундай проблема, эмне үчүн Баткендде башкалардай боло албайт? Баткенддер ушундай болуп жүрүп, Баткенге депутат болду. И ошол жерге келип өзү аралашып ушул Баткендин проблемасын чечкенге аракет кылып жүрдү. Ушул эле бир жолу чалсам базарда жүрөм дейт. Базарда эми продукт кылып эме кылып жүрөсүң десем, качан бошойсуң десем, азыр бошобойм, базарда жүрөм дейт да. Анан эми биздин базар кичинекей эле. Анан базарда эмне кылып жүрөт десем, көрсө, ошол базардагы жолго чыгып алган аялдарды эмеге киргизип жүрүптүр да. Ошо эми ал балким башка структуралар кылыш керек. Бул депутат катары ошону инициативага алып, бир эле балким Улуктун эмес, башкалар жанында бардыр, чогуу ушул аялдарга түшүндүрүү иштерин жүргүзүп атабыз, бийикте көпкө чейин болобуз деп калды. Ушул Баткендин проблемасын чечкенге эме кылып жүрдү. Вот кийинки кездерде бул Кыргызстан жөнүндө ойлоно баштаган да, Кыргызстандын проблемасын кантип чечебиз деп. Мен ойлойт элем, эгерде койгондо балким эмес, эл колдойт эле. Радио дегенде биз ассоциация менде, мисалы үчүн акыркы кездерде радио дегенде Улукбүй менен, радио дегенде мисалы сен менен да. Радионун өзүнүн канча угармандары бар. Эгер колдосо, мен оюмча татыктуу эле жетекчи боло алат эле, же болбосо татыктуу эл өкүлү боло алат деп ойлойм да. Рахмат сизге, Роберт мырза. Урматтуу көрөрмандар, угармандар, биз ушуну менен Улукбүй Амированын эскерүү эфирлерин жыйынтыктайбыз. Анан бүгүнкү азыркы студиябызда, азыркы эфирибизде эл аралык толеранттуулук үчүн коомдук фондунун жетекчиси Роберт Авазбеков болду. Сизге чоң рахмат атайын убакыт бөлүп келгениңиз үчүн. Биздин социалдык тармактагы баракчаларыбызга сөзсүз кирип, ой пикириңизди, өзүңүздүн каалоо тилегиңизди жазсаңыз болот. Салам медианын YouTube'дагы баракчасы ошол Салам медиа деп аталат. Эсен туруңуздар. Студияда мен Сабыр Абдымомунов болдум.